Орозонун биринчи күнү, Дордой Моторс базары. Очередь. Машалла, сүйүнүп атам. Жаңы жылда мындай ызы болгон эмес. Башка майрамдарда, эмне майрамда башка мындай көргөн эмесмин. Орозонун биринчи күнү ушундай болот. Пробка. Болсун, Рамазан айы ушундай берекелүү болсун. Соодагерлердин соодасы болсун. Мешоктоп, мешоктоп кетип атат, я. Кудайга шүгүр. Борсок сорсок жазып атышат керек. Бүт ооз ачырыкка алып жүрүшөт окшойт. Бүтмөс эми көпчүлүгү. Алды эле пробкада отурасың. Артын көрсөтөйүнбү, арт. Артта пробканы көрүп атасыздар да. Негизи адам нерв болуп кыжалат болот го, мен сүйүнүп атам. Мен деле пробка менен тыгылып араң кирдим биякачы. Араң чыгып атам да. Бирок Рамазанда болуп атканына сүйүнүп атам да аябайчы. Орозодо соодагерлердин соодасы болуп, ооз ачарлыкка даярданып атышат эл журтчу. Башкаларды ооз ачышка чакырайын деп атат балким. Эмне үчүн келип атат да. Ушундай болсун, базарларда пробка көп болсун Рамазан айында. А негизи жолдору пробка эмес, мына. Чүйдүн Улансы, Ден Сяопинада, Казахскада кетип баратам, пробка жок, Кудайга шүгүр. Анткени бүгүн ишемби да, суббота. А базарлар бирок өлө пробка экен да.